Ассалому алейкум, урматтуу биздин YouTube каналыбыздын көрөрмандары, баарыңыздарга салам. Бүгүнкү чыгарылышта сиздерге выкупка кызыккан, издегендер болсо, жакын жай алып көрүп туруңуздар, туугандар. Азыркы автоунаа Kia Rio 2016 жылкы, туугандар. Мен сразу немелерин айтып өтөйүн, анан ички сырткы көрүнүштөрүн бир көрсөтүп өтөйүн. 2016 жылкы, 1.6 объем, коробка автомат. Пробегин азыр бирге көрөбүз. Акчасы 780 000 выкупка, туугандар. Анан эгерде наличка сатып алам десеңиздер, туугандар, 680ге сүйлөшсөңүздөр болот. Машина лицензиясы бар, даяр, иштеп жүрөт. Ходовка бүт кылынган, зыңк. Баллондору дагы сырттан бир четинен көрө көзө берейин, жаңы боюнча, кечээ жакында койгонмун дейт. Төртөөнү тең көрүнүп турат, жапжаңы баллон. И аккумулятор только что койдум дейт, абсолютно новый. Лицензиясы бар машинанын, ошо боюнча калтыра берсеңиздер болот, иштей берсеңиздер болот. Машинанын сырткы көрүнүштөрү так, минус жактары бар экен бир аз, ал жерге удар болгон экен да. Азыр бир катар көрөбүз. Парктрониктери бар экен, зимнийси барбы, азыр андан тактайбыз. Летний төртөө тең жапжаңы боюнча экен. Сырткы көрүнүштөрү, потолоктору жакшына экен. ВИН коду текшерсеңиздер болот, если кааласаңыздар. Машина азыр отолгон боюнча турат. Канчалык тынч иштеп атканын угуп жатсаңыздар керек. Так, ценасын айттым, 680. ИПси бар адамдын паркында иштешиңиздер керек алсаңыздар, выкупка алсаңыздар. Анан сатып ала турган болсоңуздар, өзүңүздөр билесиздер. Комплектациясы так, арты ручной экен, алды авто экен. Күзгүлөрдү регулировка кыла турган немелери. Так, ички көрүнүштөрүн дагы бир көргөнгө аракет кылалычы. Так, музыка нам не нужен. Жопа грелкасы, подлокотник. Так, страховкасы боюнча да без переоформления айдай берсеңиздер болот экен, туугандар. 2024 жылга чейин экен, апрелге чейин экен, туугандар. Лицензиясы 2026 жылга чейин экен. Смело айдай берсеңиздер болот экен. Таксыр, бияктан таспихтарын тартат экен. Пробеги 373 588 дейт, туугандар. Так, ходовкасы полный болгон деди, подшипниктерге чейин полный алмашкан деди, цветтери полный иштейт экен. Парктроник бар экен, подогрев руля, подогрев щетки лобовой, регулировка фара, кондиционер, все, все, все. Так, артыңкы сиденьясы, чехолу ручной, чехолдан жакшы экен. Потолокторудан кааласаңыздар, бир химчистка кылдырсаңыздар болот, так, жакшы эле экен. Так, дагы кандай жерлерин айтпай калышым мүмкүн? Мотор жагын көрөлүчү. Так, туугандар, капот билинип турат, родной, оригинал, целый, невредимый. Так, лонжерон жактары да бүт целый экен. Мотор ровно иштеп турат. Бул жагыны фар бозурайып турат дегенге азыр моторун жуудурган экен. Лампочканын күчтүүрөөгүн салып койгондон мына жер күйөт, билсеңиздер керек. Мында күчтүү лампочканы салып алып, ушул жерин эритип коебуз. Так, мотор өтө ровно иштеп турат экен, ровно иштеп турат, жакшы. Так, туугандар, май от замены до замены 10 000 километрге жүргөндө 1 литрче май расход кылат экен. Май расход кылат дегенде, май тамат экен бир жериненчи, аны келгениңиздерде көрсөтүп берет экен. Ал жака азыр убактым жок дейт, Кыргызстанга кетем дейт скоро. Аккумулятор, дагы бир жолу айтып коеюн, жапжаңы, только что койдум деди. Май жагы боюнча ошондой. Май глушителин дагы бир көрөлү. Эгерде май жегендей билгендер болсо, билсе керек. Глушители карарган эмес, майланган эместей го менимче. Так, арт жагы мына удар болгон экен, ударды кылдырган эмес экен да. Казанын көрсөтөлү эми, көрөрман, аларманга кызыктар болсо керек. Бул жагы тазаланган эмес, эч кандай неме болгон эмес, как оно есть. Мына оң жак жагыга удар тийген экен да, ушул жери бүктөлүп тур. Сол тарабы полный цел экен, бир гана ушул жери бүктөлүп тур, мына жери. Анан канча болот, кандай болот, усталар билет го дейм муну. Страшный, не страшный, болгондой көрсөттүк, туугандар. Капот, капоту ушу боюнча нормально эле экен. Так, бүт баарын айттык окшойт. Подшипниктерге чейин, ступичный подшипниктерге чейин алмашыптыр, бүт ходовка, бүт баарын. Телефон номерлерин калтырабыз, туугандар, байланышып, чагыңыздарга туура келсе, сүйлөшөсүздөр. Ушундай бизге кызмат боло турган болсо, туугандар, байланышсаңыздар болот. Академика Анохина улица, дом, бешинчи дом, ошонун маңдайындагы эле стоянкага эгерде машинаңыздарды алып келе турган болсоңуздар, биз сиздердин кызматыңыздардабыз, туугандар. Машина жарнама боюнча, туугандар, ушундай колдон келишинче кызматыңыздардабыз. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху.